Адеп сабагын өтө турган темасы мен эгемендүүлүк күнүн кантип майрамдадым. Сабагдын максаты жаңы теманын мазмуну жөнүндө түшүнүк аласыңар, окуп түшүнүңөр, таанып билиңер, ой жүгүртүңөр өстүрүлөт. Өз мекениңерди коргоого, таңтоого тарбияланасыңар. Биз жакында эле эгемендүүлүк майрамын белгиледик, 29 жылдыгын. 1991 жылдын 31 августунда Кыргызстан эгемендүүлүккө ээ болду. Ушул күнү өлкөбүз өзүнүн көз карандысыздыгын бүт дүйнөгө жарыя кылды. Ошондон бери 31 август жалпы элдик майрам катары майрамдалып келе жатат. Бул күнү атам, апам, карындашым төртөөбүз эртең мененден кечке чейин Борбордук аянтта болдук. Ал жерде өлкөбүздүн башчысынын куттуктоо сөзүнөн кийин майрамдык концертти көрдүк. Анда кыргыз элинин байыркы турмушунан баштап басып өткөн тарыхый коомдук турмушун жана бүгүнкү күндөгү жетишкендиктерине күбө болдук. Аянтта улуттук кийим кийген эже байкеле жүрүшөт. Борбордук аянтта тигилген боз үйдүн ичине кирип жасалгаларына кызыктык. Кыргыз элинин улуттук тамак аштарынан ооз тийдик. Эгемендүүлүк күнүн мен жыл сайын чыдамсыздык менен күтөм. Анткени бул өзгөчө майрам. Суроолорго жооп бергиле. Кыргызстан эгемендүүлүк күнү качан белгиленет? Бул күнү сен кандай майрамдайсың? Менин мекеним. Ар бир адамдын өз мекени бар. Мекен деген сөз балдар кыргызда ата бабанын жери, туулуп өскөн жер дегенди билдирет. Ата мекен ар бир адамдын киндик каны тамган, айылы, өсүп өнгөн өлкөсү. Ар бир адамдын туулган шаары, айылы ыйык сезилет. Бабалардын сөзүн билип алгыла. Ата журттун алтын бешигиң, элин сагынбас эр болбойт, жерин сүйбөс эл болбойт. Мекенден айрылганча өмүрдөн айрыл. Эр айланып элин табат, тулпар айланып казыгын табат. Тулпар жерин, эр элин сагынат. Баарынан эркиндик кымбат. Үйгө тапшырма туулган жер, биздин айыл деген ырлар берилген. Экөөнүн кайсынысы жакса, ошону жаттайсыңар. Ушуну менен сабагыбыз жыйынтыкталды. Саламатта калгыла.